аптаптуу ысык тууралуу кыргыз гидромет шашылыш билдирүү таратты отуз жети градустан ашпай жаткан күндүн табы эки күндөн бери отуз сегиз кырк градуска жетүүдө андан кийин айрым аймактарда күн күркүрөп жамгыр жаашы мүмкүн августтун биринчи он күндүгүндө абанын температурасы кайрадан отуз жети градуска чыгат отуз сегиз кырк градуска чейин чүй ош жалал абад баткен облустарында жана талас облусунда отуз жети отуз тогуз градуска чейин ысык бул ченемден тышкары жогорку температуралар десек болот мындай ысык аба ырайы 24-25-йылдарда жана бүгін дағы байқалуыда бүгін 26-йылда банан температуралары 40 градусқа чейін, гебір өріндерді 41 градусқа чейін дағы жетіші ұқтымалы бар. Мұндай ченемден ашығы сық бұйыл менен екінші жолы орын алуды. 41 градусқа жеткен ауарайы айдын башында дағы қатталған. Дарыгерлер жайдын аптауында жарандар өздерінің саламаттығына қамғыр үші керектегін ескертішуді. аптаптуу ысыкка байланыштуу адистердин сунушу күнүнө үч литрге чейин суу ичүү мөмө жемиш жеп туруу аба өткөрө турган ачык түстөгү кийимдерди кийүү кондиционерге карама каршы отурбоо зарылдык болбосо саат он бирден он жети нөл нөлгө чейин сыртка чыкпаган оң Жеуыл болбосо дағы бир кеңеш бар жана муздак холодильниктен алған баклажкадаг суулар болот го баягы пластиковый бутылкадагы ошону баягы эң чоң сонная артерия деп коебуз баягы моюндун эки жагында жайгашкан ошол жерге же болбосо қойып коюп организм кичине мындай түшетті. түшөт да адамдардын айласын кетирген ысык 1983 миң тогуз жылы болгон анда абанын табы 42 градусқа градуска жетип азыр рекорддук көрсөткүч болуп турат андан кийин 2015 миң 16 бешинчи жылы ысық алтынчы июлда дагы ысык градуска чыккан азыр климат өзгөрүп адаттан тыш окуялар орун алууда мисалы өлкөнүн түштүгүндө жана дагы көп мамлекеттерде сел жүрүп адам өмүрлөрү кыйылып жатат негизи суу ташкындары мурда жаз мезгилинде катталчу мындан улам экологтор адам баласын жаратылышка аяр мамиле кылууга чакырышууда парниковый эмнеден шығады Бұл адамдың ба турмуш тиричилиги да де. бул деген ә, жагып аткан өміріміз мынау ушул машиналардан шығып аткан газ уулуу газдар ушул бақ дарақтарды қиып ордуна баягы отургузулбагандыктан табиятка баягы камкордук көрбөгөндүктөн да ушунун баардыгы шул климаттын жылышына алып келип атпайбы алсак быйыл арктикада рекорддук ысык орун алды эки миң он бешинчи жылы плюс он алты градус болсо бул жылы он сегиз градус нөлдөн жогору эгер адам баласы мындан кийин дагы жаратылышты сактай билбесе адаттан тыш көрүнүштөр боло берерин белгилешет адистер айпери самат кызы рыскелди көкүлбеков ала тоо жыйырма төрт